Урматтуу Чолпон айым, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, коллегалар! Өткөн жыйындагы убакыттын тардыгынан, кыргыз тилине болгон элдин арасында талкуудан кийин көптөгөн сын пикирлер айтылды. Убакыт болчу. Биринчиден, кыргыз элинен ошол убакыттын тардыгына пайдаланып, эгер көңүлүн оорутуп алсам, өзүмдү өзүм түшүндүрө албасам, бунун баардыгы өзүмдөн кеткен, кечирим сурайм биринчиден. Экинчиден, бир саясатчы айтмакчы, муниям көрүш керек эле, муниям көрдүк, элдин талкуусун көрдүк. Биз кыргыз тил мыйзамын былтыр кабыл алып келгенбиз, конституциялык мыйзамды. Ал жерде баары өтүп, ошондо биз айтканбыз: бул мыйзамга түзөтүп, жакшынакай түзөтүүлөрдү алып жүрүп отуруп, бул мындай идеальный бир мыйзам алып келебиз деп. Бул жетинчи чакырылыштын эң жогорку, эң жакшы кабыл алган мыйзамдардын бири болчу. Бул мыйзам эмне үчүн биз каршы чыктык, мен эмне үчүн каршы чыктым? Биринчиден, эгер бул мыйзам азыркы түрүндө кабыл алса, Жогорку Кеңештин депутаттарын албаганда, Жогорку Кеңештин аппараты, прокурорлор жана тергөөчүлөр, министрлер, аткаруу бийлик органдарынын жетекчилери, Конституциялык сот жана соттор, Улуттук банк, укук коргоо, МВД, ГКНБ, адвокаттар, нотариустар, деги эле мамлекеттик башкаруу системасынын баардыгы кабинет министринин чечимдерин билген деңгээлде болуш керек болчу. Бул эмне дегендик? Бул С1 дегендик. С1ди баары өтө албайт, даяр эмеспиз. Мыйзам былтыр кабыл алынган. Кудай буюрса, акырындан 27-жылга чейинки, мына бул жерде жазылып турат, кыргыз тилинин комиссиясынын өзүнүн мыйзамдарынын негизинде 27 жылга чейин баарын басып өтүшүбүз керек. Ушул органда иштегендердин баары ушул С1ди өтөт деген ким кепилдик бере алат? Бере албайсыңар. 50%инен көбү бере албайт бул экзаменди. Мен ыр жазган, поэзия жазган адам катары, кыргыз тилин ташып жүргөн атам катары, мен араң өткөм С1ден. Ошон үчүн мамлекеттик органда бул жагынан хаос жаралышы мүмкүн болчу. Кадрлардын баары кетет, ошол жакта иштеп жүргөн көбү бере албайт. Бул биринчиден. Экинчиден, мектептердеги бул мыйзамдарда, мыйзам баарына текши иштейт. Мектептеги эки түр кыргыз тилин биз экзамен беребиз: бирөө орус тилдүү мектептерде, бирөө кыргыз тилдүү мектептерде. Орус тилдүү мектептерде 700 миңге жакын бала эгер экзаменден өтө албай калса, жеке жактарга 5000 сом айып пул, юридикалык жактарга 17 000 сом айып пул салынмак. Эртең жеке жак деген ким? Бул ата эне, бала. Юридикалык жактар деген ким? Бул мектеп менен Минобразование. Өзүбүзгө өзүбүз айып пул салабызбы? И еще класстан көчпөй калса, 50 бала, 50 балалык бир класстан бир класска көчпөй, эмдиги жылы калса, ал 100 бала болот. Муну көтөрө алабы? Көтөрө албайт. Биз ушуну айтканбыз. Анан бизди душман кылып, мандатын алгыла, өлтүргүлө, кыйгыла, кескиле деп көп окуган эмес. Мен терең түшүнүп атам: кыргыз тили бизге керек, биз ошол кыргыз тилин өнүктүрүшүбүз керек. Бирок ошол эле убакта биз башка өлкөлөрдү албай эле коелу, Россияны албай эле коелу, башка өлкөлөрдөгүлөрдү, бизге каршы кылып аткандардын, Казакстан, Өзбекстан, мисалы, көп примерлерди келтирип атпайбы. Алардын өзүлөрүнүн мыйзамдары бар. Биз аларга карабашыбыз керек, биз өзүбүздү карашыбыз керек. Бир кыргыз айкөл, меймандос, канча улуттарды чогуу бир тууганча карап келатабыз, канча улуттар менен чогуу жашап келатабыз. Булардын баарын биз карашыбыз керек. Булар биздин мойнубуздагы парыз. Улуттун уңгусун түзгөн, өлкөнүн уңгусун түзгөн улут катары, ушул эрибиз, жерибиз катары, кыргыздар, биз муну кылышыбыз керек. Бул Чолпон Алиевна айтып, башында айтып кете турган нерсебиз: биз кыргыз элинин душманы эмеспиз, биз кыргыз тилинин душманы эмеспиз. Биз өлкөбүз алдыга жылып кетсин деп атабыз. Биз жалгызбыз, биз бири бирибизди колдоп, өзүбүзгө өзүбүз көтөрбөсөк, бизге эч ким жардам бербейт. Ошон үчүн алдыда боло турган бейтарап ызы чууларды, үч революция кылдык, эмнеге келдик? Эмнеге келдик? Эчтекеге келген жокпуз. Улам бирөө, улам бирөө, улам бир жактан коркунучтар болуп отур. Ошон үчүн бул жагынан дагы коркунуч болбосун деген эле неме, бир сунуш. Эми биз кыргыз тил комиссиясы менен, Чолпон Алиевна, өкмөт менен иштеп, биз эки сунуш бердик, алты сунуш бердик. Ошонун ичинен эң негизгиси, депутаттар кыргыз тилин билиш керекпи дегенге, кабинет министровдун чечимдеринин деңгээлинде. Кыргыз тилин деген ал деңгээлде эч ким биле албайт деп атабыз. Кээ бир гана мындай Кыргызстан жарымы гана билбесе, даже кашкасы биле албайт. Ошон үчүн кыргыз тилин билген деген сунушту киргиздик биз. Да, депутаттар тилди билиш керек, бирок буякта жазылгандай 28-жылга чейин А1, Б1, Б2, С1, мен жаңылышып калышым мүмкүн, ошол кыргыз тилин айтып түшүндүрө билген деңгээлде билиш керек деп сунуш киргизип атабыз. Муну кыргыз тил комиссиясынын төрагасына чоң рахмат, өкмөткө да чоң рахмат. Муну кабыл алдык, бир чечимге келдик. Мелис мырза, сизге чоң рахмат. Экинчиси, биз мектептерде жанакы айып пулду да алып салдык. Чолпон Алиевна, биз дедикки, жеке жарандарга жана 5000 көргөзгүчтү салбайлы, 17 көргөзгүчтү салбайлы. Эми сиздерге сунуш кылып атабыз да, алып салдык эмес, кечирим сурайм. Сиздер колдоп берсеңиздер, палата колдоп берсе, кичине сунуш да болчу. Ошол жерден биз айттык: биз, урматтуу депутаттар, жеке жактар дегенге эмне кылабыз? Биз үйрөтпөйбүзбү? 27, 28-жылга чейин акырын акырындан үйрөтүп албайлыбы балдарды окутуп? Жеке жакка айып пул салып, бияктагы айып, бияктагы айып, баардык нерселерге айып, штраф сала беребизби? Ооба, бүтүп калдым, Чолпон Алиевна. Ошон үчүн ошону алып салдык дагы, силерге сунуш берип атабыз: 17, 170 көргөзгүчтү жеке жактар эмес, юридикалык жактарга калтырып эле, биринчи эскертүү берет, андан кийин анан бир жылдан кийин эгер ошол неме болбосо, ишке ашпаса, анда ошону кайра, кудай буюрса, анда айып пул салынат деп өкмөт менен тил комиссиясы менен биз сунуш алып келип атабыз. Урматтуу депутаттар, колдоп берип койсоңуздар. Дагы бир жолу айтып атабыз: биз кыргыз тилинин душманы эмеспиз. Кыргыз тили өнүгүшү керек, мамлекеттик өзүбүздүн тилибиз менен сүйлөшүбүз керек, бирок ошол эле убакта башка улутту дагы карап, колдоп, алар менен акырын достук мамиледе алдыга жылып, бир 27, 28-жылга чейин үйрөтүп алышыбыз керек. Көңүл буруңуздарга чоң рахмат. Чолпон Алиевна, ушул менин сунуштарымды колдоп берип коюңуздарды суранам. Рахмат.